Жогорку кеңештин депутаты Жыргалбек Саматовдун демилгеси жана колдоосу астындагы Жалабат облусундагы балдардын психоневропатологиялык социалдык стационардык мекемесине жаңы заманбап имарат курула баштады. Эл өкүлү Саматов имараттын пайдубалына капсула салып, аталган мекемеге ар дайым колдоо көрсөтүүгө даяр экендигин билдирди. Ал эми капсула салыш чарасында Кувейт Республикасынын Ассалям фондусунун көзөмөл комитетинин башчысы Аль-Жаиди жана фонддун Кыргызстандагы өкүлү Нурхан Миңбаев, стационардык мекеменин кызматкерлери жана жергиликтүү жашоочулар катышты. نقول جزاك الله خير يا محمد، هذا جزء من المبلغ اللي اعطيتني اياه دخلته في شراء سجاد، لان داخل عندهم السجاد شب ومعدوم. لا منين ايت مرشو سيزدرغي چون رحمت سيزدردين ميرينيزدر منين سيزدردين حركتينيزدر منين شولار تورات эми мамлекет болгондо эми мамлекетте оорулуусу болот экен жетими болот экен жесири болот экен бирок эми ошол экени каржылагандагы ошол экени караганда мамлекеттин жарандары өздөрү болуш керек экен да акырычы Allah Teala inşallah gelecekte bizge de üret, biz de başka memleketlere yardım veririz degen çoğu niyetim var. Biz geç gele sorayı vermeyiz, bizden de vaktimiz gele, bizden de bere turgan vaktimiz gele. Ben bana telemişim inşallah. Аталган мекемеде учурда 101 оорулуу бала бар. Стационардык мекеменин жетекчиси Дамира Алимжанованын айтымында, мындагы оорулуу балдардын көпчүлүгүнүн ата-энеси жок, айрымдарын ата-энелери таштап кетишкен. Эске сала кетсек, буга чейин да балдар мекемесине Саматов менен Ассалям фондунун өкүлдөрү 400 000 сом акчалай каражатына муздаткыч, чаң соргуч жана башка бир катар керектүү буюмдарды тапшырылган. Мекемеде эмгектенген 65 кызматкердин ар бирине 2 000 сом өлчөмүндө жалпы 130 000 сом акчалай каражат жардам катары тапшырышкан. Аль-Хайя Хайрия деп коет, ошол фонд менен биргеликте дүйнөнүн бардык билим бурчунда кай жерде мусулмандар жашап аткан болсо ошол жерге жардам берип аткан Кувейттин атайын бул мамлекеттик фонду ошол экинин бир тармагы болуп эсептелебиз. Бул Кыргызстанда Ассалям деп аталат. Мекеменин эмгек жаамааты каржылык колдоо көрсөткөндүгү үчүн Жыргалбек Саматовго Ассалям фондусунун жетекчилерине Кыргызстандагы өкүлдөрүнө ыраазычылык билдирип батасын берип узатышты. Берге бирди берсеңер, Алла силерге миңди берсин. Ош Жалабат облусунда болгон иш сапары учурунда эл өкүлү Саматов Жаңы Талап айылында болуп, жергиликтүү элдин көйгөйлөрүн угуп, ичүүчү таза сууну жеткирүү иштерин жүргүзүү менен таанышты. Жаңы Талап айылында 350 түтүн, 1600дөй жаран жашайт. Бирок бул айылда бир гана суу түтүгү бар. Ал суудан мал, жандык жана жашоочулар да пайдаланып келишкен. Жергиликтүү жашоочулар айылдардын бир башынан экинчи башына сууну колдо же болбосо араба менен ташып, бул бир топ түйшүктү жаратып келген. يشيل 50 طن هذه القاعدة لخزان أكبر من هذا ثلاث أربع مرات. Натыйжада аталган айылга таза ичүүчү сууну жеткирүү боюнча учурда 3,5 чакырым аралыктагы жер казылып, ага түтүкчөлөрдү орнотуу иши кызуу жүрүүдө. Кабарлар кейжи.